Assalamu alaykum hurmatly Tez Xabardın görүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз сиздерге Бишкек шаарынан сатыла турган жер участкаларын көрсөтүүнү улантып жатабыз. Биз турган жер Ош Бишкек жолу Карабалта багытына бара жаткан трасса бул. Мына ушул жерден бир аз жүргөндө кадимки автоунаа базарына барса болот. Бул жакта Бишкектен келе жатканда Сокулук районунун, Чүй облусунун Сокулук районунун Алтын Орда жаңы конушуна бурула турган поворот бар. Мына ушул Роснефттен өткөндөн кийин Газпромдон өтүп эле светофордон оңго бурулуп, мына ушул көчө менен ылдый кирип кетсеңиздер болот. Бул көчө Газпром менен Глобус супермаркетинин ортосунда жайгашкан. Мына ушул көчөдөн 1,5 километр ылдый түшүп барганда айланып киргенде 1,5 километр болуп эсептелинет. Алтын Орда жаңы конушу жайгашкан. Мына ошол жаңы конушта 4 сөтүк жер участкасы фундаменттери менен сатылат экен. Ошол боюнча сиздерге кеңири маалымат бермекчибиз. Андыктан биздин канал менен бирге болуңуздар. Биз ылдыйда жолугушабыз. Биз азыр Чүй көчөсүнөн теге заправканын жана Глобустун жанынан ушул көчө менен ылдый карап түшүп келдик. Бул өзүңүздөр көрүп байкагандай 2 линиянын ортосу. Биз тиги жакка барып айтып беребиз, бирок бул жерде жол азыр барганга мүмкүнчүлүк болбогондуктан ылдый тараптан айланып келгенге мүмкүнчүлүк бар. Биз сиздер менен ошол жакта жолугушабыз. Урматтуу Тез Xabardын көрүүчүлөрү, биз сиздерге көрсөтөлү деген Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу Алтын Орда жаңы конушундагы жер участкасына да келип калдык. Мына биз турган жер өзүңүздөр көрүп байкагандай, буга чейинки биз сатыла турган үй боюнча маалымат бергенде да айтканбыз. Мына эки чоң көп жогорку чыңалуудагы электр тогунун ортосунан келечекте Фучиктен бери карап батышты көздөй келе жаткан Профсоюзная көчөсүн жакшы билесиздер. Эки багыттуу, эки тараптуу трасса. Мына ушул 2 линиянын ортосу менен түз келет дагы. Бул жагы батыш тарапка автоунаа базары, андан ары объезд жолго кошулат. Бул улуу жибек жолу болуп саналмакчы. Ал эми биз турган жерде мына көчө менен түз чыкканда Чыңгыз Айтматов мектебине түз чыкса болот. Биз турган жерден Чүй трассасына, Ош Бишкек жолуна 1 километр аралыкта чыкса болот. Ал эми ылдый жагын айта турган болсок, биз турган көчө ылдый жакта примерно 200 метр тиги адамдар келе жаткан жерде 199 маршруттук каттамдын конечный жайгашкан. Демек бул жерге маршруттук каттамдагы азыр каттап жатат. Бул жер жаңы конуш. Өзүңүздөр көрүп байкагандай кошуналар бул жерде үйлөрүнү жакшынакай кылып салып, электр тогу бар, башка шарттары бар, жашап жатышат. Бүгүн биз азыр жолдо келе жатып көрдүк, атайын топосъемкаларды жасап жаткан адистерди көрдүк. Бул жерге таза сууну жана газды алып келүү боюнча топосъемка жасап атыптыр. Буюрса эмки жылы бул жерге газ менен таза суу дагы келет экен. Анан эң негизгиси, мен турган жер, ушул жерден жер участкасын алсаңыздар, под бизнес катары иштетсеңиздер болот. Келечекте бул трасса ишке киргенде Чүй трассасындагы автоунаалардын санындагыдай автоунаалар буюрса ушул трасса аркылуу каттайт. Ал эми ошого байланыштуу, көчөнүн боюнда болгондугуна байланыштуу под бизнес катары сиздер ушул жер участкасын алсаңыздар болот. Биз сиздерге көрсөтөлү деген жер участка мына ушул. Тиги жерде фундаменти турат. Жер участкасынын ээси биздин жаныбызда. Ассаламу алейкум. Негизи бул жер участкасынын аянты канча? Аянты 4 сотик. 4 сотик, 4 сотик экен. 15, узуну 27. 15ке 27 келген угловой жерде жайгашкан жер участкасы бар экен. Биз жакыныраак барып көрсөтөлү. Бул фундаментти эмне үчүн куйгансыздар? Узун кылып бир под бизнес катары пайдаланалы дегенсиздер го, Ооба, мен биринчиден пока могу директор бүткүчөм квартира салсам,
же болбосо баягы квартиранттарды жашоо общежитие катары. Ошон үчүн окшош болгон турбайбы? Мисалы, ар бир бөлмөнүн баягы кире бериш холу өзүнчө, бут чечүүчү жана кухнясы, анан жашоочу бөлмөсү өзүнчө. 4/3. 4/3 ар бир бөлмөнүкү бирдей, э? Канча бөлмө түшүргөнсүз? Так, Ушул сыяктуу 1, болуп. 2, 3, 4, 5, 6 түшүргөн. Бул жагына 6, э? Мына чекедеги 1, анан 2, мына 3-чү, мына 4-чү жашоочулар жашайт. Анан 5, андан кийинкиси мына 6. Анан мына бул жерде котельный от жага турган отоплениясы менен. отоплениясы. Бул жагы Ал жер уже 2 комнатка куйган. өзүңүз жашаганга 2 бөлмө, кирме чыкма экен, э? Эшиги бул жакта болот экен, э? Жакшы. Фундамент жердин түгүнө канча казылып киргизилген? Ылдый жагына 50 сантиметр, үстүнө 85 сантиметр. 85 сантиметр куюлган. Мына Арматура как положено чыгалган, ар бирине арматура салганбыз. Угловой жакшы арматуралар салгансызбы? арматураны эмес салганбыз, российский салганбыз. Өтө жакшы экен. Мына көрдүңүздөр, эгер ушул жер участкасын сиздер сатып алсаңыздар, анда ушул турушта фундаментти өзгөртпөй, сиздер под бизнес квартиранттарды жашатууга багыттап, курулушту бүткөрүп, ушул жерде бизнесиңиздерди жүргүзгөнгө шарт бар экен. Ал дагы мечит, маңдай мечиттин учу көрсүңөр. Кайсы? Мына мечит бар экен, бул жерде. Ошо мечиттин ар жагында эле менин өзүмдүн үйүм бар. Өзүңүздүн үйүңүз бар. Өзүмдүн үйүм бар. Буну баягы акчаңыз болгондо сатылган үчүн сатып алып коюп турсуз да? Бизнес катары. Бул жакта Чыңгыз Айтматов мектеби жайгашкан. Бала бакча жакын эле жердеби? Бизге бала бакча бул жерде частныйлар бар, Частныйлар бар? жок. Алысыраак да? Центрга барыш керек да? Неме, Киркамстром барыш керек. Демек түшүнүктүү. 199 маршруттук каттамдагы конечный жакын жайгашыптыр. Жер участкасын көрдүңүздөр, 4 сотук, 27-ге 15 келген жер участкасы экен, под бизнес. Улуу Жибек жолунун боюнда жайгашкан. Эми биз сиздерге керектүү маалыматты сурап берели. Сиздер буга чейин Тез кабар каналынын видеолорунун астына көп комментарийлерди калтырдыңыздар эле. Бишкек шаарынын аймагынан пустой жер участкасын же болбосо фундаменти менен болсо көрүңүз, бизге тартып көрсөтүңүз деген көп сураныштарды калтырдыңыздар эле. Мен сиздердин суранычыңыздарды аткарып жатам. Баасы канча деп атасыз? Мындай жакындаштырып айтыңызчы. Баасы негизи 12 деп аткам да. 12 000 доллар да? Мен өзү пустой участканы 8,5 миң доллар алгам. Мурда. Доллар арзан убакта алгансыз да? Жок, бул өзү негизи деген именно ушул жерле ушул аркы бет менен эле берки бет берилбей негеде турганда. Анан бир карасам эле уже элдер бөлүп атыптыр уже мындай кылып уже элдер уступка тартып шагыл төгүп атыптыр. Анан карап туруп тиги могу 199 маршрутканын ар жагынан көрсөтүлө, жок, мага под бизнес жолдун боюнан деп муну бөлгөндө бул менин кошунам болот, үй салды. Агасынын үйүндө квартирада турган. Анан бул айтып калды, менен талашпай эле кой, сен бул жакты ал деди. Бул бияқта алды. Сен буга жетишпей калдым. Мен акчаны банктан сургучам, бул сатып алып койду, мен буну алып калдым да. Мунан алдыңыз, а? Насип кылсын. Эгерде сатсаңыз, ким алган болсо, ошого да насип кылсын, акчасы сизге насип кылсын. Жакшылыктарга иштетиңиз. 12 000 доллардан бир аз түшүрүп бересизби? Нак акча берсе. Мал болсо 10 берем. Нал болсо 10 бересиз. Өзүнүн расходу. Эркекче. Болду, сүйлөштүк. 10 000 доллар табыңыздар. 12 000 айтылышы болду. 10 000 доллардан бир тиын түшүрбөстөн эркекче сөзүнө туруп түшүп берет экен. Эгерде сиздерге түшүп бербесе, анда Тез кабарды ортого салсаңыздар болот. Биз кепил катары, күбө катары ортого түшөбүз. Барыңыздарга ийгилик каалайлы. Биз эми телефон номерлерин жарыялап коелу. Телефон номерлери 0779 43 92 20. Бул WhatsApp 0500 43 92 20. Бул Ошка номер экен. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, сиздер пустой жер участкасын көрдүңүздөр. Фундаменти менен ушул сыяктуу сатыла турган үйлөрүңүздөр, жериңиздер, батирлериңиздер болсо Тез кабарга чалып байланышыңыздар. Биз кызмат кылабыз. Биздин телефон номерлер 0558 86 00 11. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.